Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Бүгүн бизде адаттагыдай эле биздин программабыз түз эфирде телевидение аркылуу дагы, Марал радиосу аркылуу дагы силерге угулуп көрсөтүлөт. Бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 5-чакырылышынын депутаты, коомдук ишмер Бөдөш эже Мамырова. Эжем, бүгүн кечигип келдиңиз. Туура. Кечирим сұрайм. Кечээки апалардын күнүнөн майрамдагандан ошол гузарып кетти го дейм, э? Туура сыңар кечигип келип калдым. Апалардан дагы барыңардан Марал радиосунан да кечирим сурайм. Азыр жол тыгын, өзүңөр билесиңер, шарт ушундай кичине кечигип калдым. Кечээ эми апалардын майрамдадык. Эми бул майрам сөзсүз түрдө баягы 8 марттан кийинки Клара Цеткин белгилеп кеткен. Жалпы кыргыз улутунун, кыргыз мамлекетинин, кыргызстандыктардын апаларыбыз үчүн жакшы майрам, жакшы маанайда өттү. Жерлерде абдан белгиленди. Ушундан улам бере турган суроомдун эң биринчиси, деги эле апалар аял заты бүгүнкү күндө коомдо кандай күч болуп саналып атат? Рахмат, туура айтасыңар, бул энелер күнү деген бул атайын президенттин жардыгы менен, анан ошонун жардыгы менен энелер күнү деп белгиленип келе жатат. Буга чейин өзүңөр билесиңер, жок болчу. Бүт аял заты биз баарыбыз, энеси деле, келинибиз деле, кызыбыз деле баарыбыз биригип 8 мартты белгилечүбүз. Эми ушундан эле айтсак болот, энелер коомдо чоң күч болуп келген экенин баары бир тарыхта кашкайып жазылып, биздин күнгө чейин жеткени, мындан кийин дагы энелердин орду бир топ экени белгиленип, ушул энелер күнү белгиленип атат. Мен айтат элем, акындар ыр жазып атат. Окумуштуулар изилдеп атат аялдардын эмесин. Мына өзүңөр билесиңер, тарых бизге тастыктап көргөзүп атат. Мына Канекей энебиз, Курманжан Датка энебиз болбосо биздин тарыхыбыз кандай түптөлөт эле деп. Ырчылар энелерди ырдап бир топ бийлик эмеге, байлыкка, мансапка, ал эмес наамга жетип атат. Мына Сыймык Бешекеевдин бир ыры бар да, калыстыгы болбосо эгер энелердин оодарылмак жер шары бир заматта деп. Ушул жерден эле биз энелердин орду кандай экенин билсек болот. Эне бул бүт адамзатты жараткан жаратман катары, биринчи кезектеги орду жаратман катары, бул адамды адам кылып калыптандырып, коомго кошуп, анан кийин ошол коомдон нары дагы өзүнүн багытын тандап кеткенге чейинки баланын дагы, кыздын дагы бүт баарынын эмес түйшүгү эненин колунда. Мына азыр бизде мамлекет башчыбызда, коомдук ишмерде да деги эле залкар биздин тарыхта калган чоң Кыргызстандын тарыхын түптөгөн бардык адамдарды дагы ушул эне төрөп, эне тарбиялаган. Бул эле жагынан эмес, энелер жөн эле бала төрөп, үй бүлөнүн очогун эле улантып эле ошол жаратмандыгы менен эле коомду түптөбөстөн, биздин коомдук саясий, маданий ишибизде дагы абдан ролу чоң. Мына ошол эле алып кетсек, биз Манасты окуганда Канекейсиз, Айчүрөксүз же болбосо Манасты жараткан энебизсиз элестете албайбыз. Ошол эле кезде кыргыз кыздарынын патриоттуулугун, кыргыз кыздарынын гумандуулугун, ошол эле кезде эл жерине болгон өзүнүн сабырдуу, туруктуулугун Курманжан Даткасыз биз элестете албайбыз. Андан кийинки эле алып көрсөк, биздин мына Совет доорунан бери эле алып көргөндө, эмне деген энелерибиз биздин саясий турмушубузду, саясий коомдук түзүлүшүбүздү, башкаруу системабызды мындай бир калыпка салып келди. Мына айтсак, ушул жерден мындай суроо бергим келип атат. Булар эми тарыхта өзүнүн ордун алып калат. Биздин азыркы дареметибиз барбы ушулардын тарыхый ордун, жана өзүңүз айткандай тарыхчылар, илимпоздор тастыктап койду, оюнчулар оюн жаратып атат, акындар ыр жазып атат. Биз ошону эми коомго, ал өз кезегинде мыкты кызмат өтөгөндөргө таасирленген чыгармалар, илимий изилдөөлөр. Бүгүнкү күндө аялдардын ролуна, ошол аялдардын биздин мындай түпкү туюмубузга, ошолордун тарбиясын алып келүүгө азыркы заманбап биздин дареметибиз жетеби? Бул көйгөйлүү маселе. Муну туура көтөрүп атасың, Жылдыз айым. Анткени биз баягы эне деселе, аял деселе, эне деселе орду
очокто, орду бала тарбиялоодо, орду бала төрөөдө же болбосо орду ошо балдарды коомго кошкондон кийин эле кандайдыр бир деңгээлде анын үнү мындай орду экинчи планга калып калгандай болуп, ошол эле мезгилде башкаруу системасында дагы аялдар чечим чыгаруучу эмес, аялдар кызмат көрсөтө турган вазифаны аркалап келгени деле белгилүү. Өзүңөр билесиңер, бир мезгилде өзүң деле билесиң да, бир мезгилдерде жалаң жанагы көйгөйлүү социалдык вопростордун баардыгын аялдардын эмесине жүктөлгөн. Бирок ошого карабай коомдон суурулуп чыгып, аялдардын эмгеги, аялдар өзүнүн дараметин, өзүнүн күч кубатын, өзүнүн билим деңгээлине жараша көргөзө алды. Кезегинде биз айтабыз, азыр эми демократа аялдар менен эркектер тең укуктабыз, тигиндейбиз, мындайбыз деп келе жатабыз. Мына Союз кезинен, Советтер Союзу кезинде кандайдыр бир деңгээлде аялдардын ордун бар болчу. Мындай идиреги бар эме болгон аялдарды коомго тартып, бийликтин башкаруу системасына тартып, ошол эле чечим чыгаруучу негизги орунда болбосо дагы бир кандайдыр деңгээлде социалдыктарма кандайдыр бир деңгээлде аялдарды мындай көтөрүп, аялдарды ушул глубинкадан алып чыгуу боюнча тарбиялап, улам ступенькасы менен билим деңгээлине жараша тарбиялап отурчу. Биз мына демократияга жол алгандан бери, азыркы заманда өзүң айткандай, мына заманбап деген термин аралашкандан бери биз аялдарды ошол эле советтик доордогудай көз караш менен карап, заманбап ордун таба албай атабыз. Анын таба албаганыбыздын бир эле себеби, өзүңөр билесиңер, мынакей чечим чыгаруучу органдарды деп айтып атам мен. Мына өзүм эле шайланып келген, мен жогорку кеңеште эле айтайынчы, өзүм отурган эле. Бир кездерде өзүңөр билесиңер, жогорку кеңеште бир да аял заты болбой калган. Андан кийин эми аялдар келбей калат экен, кокуй бир жыныстуу мыйзам чыгаруучу орган болуп калат экен деп, кандайдыр партиялык система менен келгенге льгота киргизди эле. Эми эмне болду мына 6-чакырылышта? Жалаң аялдар кетпедиби? Чалгы чабылгандай болуп аялдар кетти да. Ошол жаатынан алып караганда мен айтам да, заманбап аялдардын ордун азыр биз аныктай албай атабыз. Эми биздин элде деле айтылат, анан баягы түпкү адамзаттын тагдырына, тарыхына кайрылсак, аял кишиден көп нерсе көз каранды. Аял кишиден жаратмандыктын принциптери, критерийлери, ошол эле учурда өлкөнүкү, ошол эле учурда улуттуку, анткени бала тарбиялоодо негизи аял кишинин моралдык, муравалык жагы бекем болсо ошого жараша өлкөнүкү дагы, ошого жараша улуттуку деп айтылып жүрөт. Биз кыргыз аялдарын айталычы, кыргыз апалары, кыргыз аялдары, кыргыз кыздары ушул заманбапка келгенде эмнеден уттуруп жибердик? Биз заманбапка келгенде негизи кыргыз аялдары биз биринчи кезекте бул биздин менталитетибизби же бул биздин баягы кулк мүнөзүбүзгө сиңип калган эмеби? Биз баары бир биринчи планга, биринчи кезекке мырзаларды коет экенбиз. Бул туурабы же туура эмеспи? Эми мунун кээ бир кезде туура жагы дагы бар. Анан кээ бир кезде биздин уттурган жагыбызга бир кедерги дагы болуп атат. Анан экинчи бир көйгөйлүү биз уттурган жагыбыз, аялдар биз бири-бирибизге тилектештик кылып, мындай солидарность кармап, бири-бирибизди толук кандуу биз колдой албайт экенбиз. Дагы деле баягы менталитетибиз боюнча, психологиябыз боюнча эркек башчы болуш керек. Эки эркек, бир аял ат салышып аткан жерде сөзсүз түрдө биз эркектерге предпочтение берип коет экенбиз. Ушул барьерден, ушул эмеден биз өтө албай атабыз. Мындай кээде сезилбейби? Мага акыркы кезде бир мындай тенденция сезилип жүрөт да. Бизде кыздардын баардыгы көбүнчө билимдүү, анан жана сиз өзүңүз айткандай чечим чыгара турган жерлерге деле келип атат, бирок саясаттын жынысы жок да, күрөш деген күрөш, саясий күрөш. Биз ошол жерге келгенден кийин бизди мырзалар биз менен эсептешиш үчүн, биз менен эсептеш үчүн кыргыз аял затынын болуптур саясаттагы дейлик, же болбосо коомдук иштеги аял затынын автопортретин айта аласызбы? Эми мындай да туура.
биз ошол кызматка келген күндө деле кээде ойлойт экенбиз да, мен аял кишимин, мен мындай кичине билип турсаң дагы аял айыптуу болуп, ошол жерде ошол нерсеге көзүң жетип талашып тартыша турган жерге келгенде эмнегедир мындай кетенчиктеп турабыз да. Өзүңдүн билимиңди, өзүңдүн деңгээлиңди ошол жерден көргөзө албай, анткени биринчи кезекте бизде мындай критика бар да, тастаңдап ошол эки эркек, үч мырзанын арасында жалгыз ошо аял өзүн көргөзүп мындай алдыга умтулуп чыкты деген нерсе бизге сиңип калган да. Бул биринчи. Экинчиден дагы бир чоң көйгөй бар, ким? Жылдыз. Өзүң билесиң, ал жерге мисал үчүн жөн эле өзүңдү көргөзүп, кызматка көтөрүлдү деп эмгек книжкаңа жазылып калып, же болбосо бул кандайдыр бир кезде ушул кызматты аркалады эле деген менин артымда сөз калсын дебей, ошол максатты койбой, эркек менен иштейсиңби, аял менен иштейсиңби, кыргыз менен иштейсиңби, өзбек, татар менен иштейсиңби, баары бир сен ошол жерде жөндөмүңдү айтып, айтчу жерде эл үчүн, мамлекет үчүн сен тайман бастыгыңды, билим деңгээлиңди көргөзүш керек деген нерсени биз биле албай атабыз. Бирок ошол деңгээлден дагы аксап атабыз. Биз ошол мурунку башкаруучу системада иштеген мурунку эжелерибиздин таалим тарбиясын биз кайталай албай атабыз. Биз алардан чабалдык алып кала алган жокпуз. Мисалы Күлүпа Кондучалова эжелер, Ташыбекова эжелер, Бигалиева эжелер. Эми ушундук эжелер болчу да, мүйүздүү, абдан кыйын. Алардын учурунда деле коомдогу өнүгүү ар түрдүү болгон, эми система өзүнүн баягы мөөрүн басып турду. Анда бийликте отурган мырзалар, аксакалдар мыкты баягылардын кадырын билип, деңгээлин билип турушса керек дейм. Ушундан улам кээ бир учурда, мисалы Чулпун Турсун Набаекова, бул киши деле тиги кандай кызматтарды аркалады. Бул кишинин ошол сабырдуулугу, кээде ошол жигиттер чече албаган ишти эшикке алып чыгып алып, парламентке мисалы алып чыгып алып, ызылдашпай эле ошол кабинетте чечилип, анан ошол мындай бир аялдык, кыргыз аялынын саясаттагы образын ошол эжелер аркылуу алып келгендиги көрүнөт да. Азыркы биздин жаш кыздар эмне үчүн, мисалы мен жогорку кеңешти карап отурам, ушундай комитеттердин комитеттерди жетектеп отурушат, абдан тагдыр чече турган комитеттерди. Мен бир сүйлөгөнүн көрө элекмин. Ошондон улам балким ушул саясатка келаткандар өзлөрүнө сын көз караш менен коркпой эле караш керекпи, же улам күндө үйрөнүш керек? Мына сиз депутат болгонсуз, 5 жылда бир өзгөрүү болот да, кандайдыр бир. Мындай да Жылдыз. Сен келе жатканда өзүңдү даярдап келишиң керек. Мен кайсыл жерге кетип атам? Ошол жогорку кеңешке кетип атканда, мен жогорку кеңешке кетип атам. Бул чоң мыйзам чыгаруучу орган. Мен мыйзамдын тегерегинде иштейм. Ошого мен алым жетеби, дараметим келе алабы, же чабалдык кылып коембу деп. Эгерде сен ошону түшүнбөсөң таптакыр, эгерде ошо мыйзам чыгаруучу аткаруу бийлигине кетип атканда, мындай бир акыл калча ойлонуп көрүп, сага бир чытырман токой көрүнсө, барбай койгондун уяты жок. Жылдыз, барбай койсоң, аны менен кыргыз кыздарынын уучу же болбосо аягы түгөнүп калбайт, дагы бирөө келет даяры. Бирок эми бара көрөрмүн деп келип атышпайбы? Бара көрөрмүн деп келип, анан кийин келгенден кийин жогору жактан буйрукту күтүп, ким эмне дейт, ушул комитетти же болбосо ушул ордунду жоготуп койбоюн деп туруп, анан жалдырама болгон адам туура сөздү сүйлөсөң эч качан жаңылбайсың. Жалдырама болсоң, жалдырап турсаң, ким эмне дейт десең, мына ошондо дараметиңди көтөрө албайсың. А биздин мурунку келген эжелерибиз, ошол эле Чолпон Турсунунан айтып атабыз, ошол эле легендага айланган Кондучалова эжелерибиздин. Бул биринчиден булардын билим деңгээли, экинчиден өздөрүн күндөн күнгө тарбиялап отурган алар. Өздөрүнүн тарбиясын өздөрү, анан кийин сырттан келген ар бир айтылган сөзгө алар маани берген. Ошол жигиттердин арасында, мырзалардын арасында өздөрүнүн чечкиндүүлүгү, өздөрүнүн түз позициясы, өздөрүнүн элге журтка кылган кызматы, дарамети менен ордун тапкан да, ошолор менен мырзалар эсептешкен. Мисалы үчүн кээ бир жерлерде аялдар абдан мындай сабырдуу, анан ойлонуп чечкен бир нерсени, мына үй бүлөнүн проблемасын чечип жүргөн киши
А мамлекеттин проблемасына келгенде ширеле кетет. Анан кийин эркектер өзүңөр билесиң да, мырзалар мындай кичине сырткы адам болот. Көп нерсеге мындай түз терең сүңгүп кирбейт. Табигатынан үстүрттөн чечип жүрүп, анан ошондой жерге келгенде кээ бир мырзалар ошо эжелер менен эсептешкен да. Ушундай нерсеге келгенде ушундан бир акыл чыкчу эле, ушуну бир айтып көрөйүн деп. Анан ошону, мисал үчүн, ар жака бир жака калчабай туруп ошол эжекелер алар эч жака мактанбай туруп эле кадимгидей чече беришкен да. Чечип турганда, анан кийин мен бул жерде отурам, же болбосо мен момундай кыл, же менин сумкамды көтөрүп артымдан бас, же менин чапанымды улам даярдап тур, кийгизип тур, же менин жоолугумду тияк биягыман желкеме салып тур деген ой болгон эмес аларда. Болгон эмес. Алар ал жагынан айбир тапкан эмес. Алар жөнөкөй болуп келип, ошол эле мырзалардын астында даже ошол сумкасын көтөртпөй, зыңкыйып, ошол кийимин дагы өздөрү кийип, бирок иш жагынан өзүнүн ордун тапкан да. Биз ошол жак жагынан азыр аксап атпайлыбы барыбыз эле. Эми келген баягы сүрмө топ менен келип атышат. Эми келгенден кийин да кайсы жерге келдиң, Кудай урбады, маймыл болсоң деле бир жылда үйрөнөсүң да. Геннадий Садырович үйрөнүш керек. Геннадий Садырович Базаров 24 жашында Саманчынын жолун тартып атканда, эми ал жерде Даркүл Күйүкова эже менен Бакен эже экен, дубляж баягы ошол айтканы эсимде да. Өзүм жаш баламын, ошол съемоч тартуу кино тарткан площадкага келгенде баягы эки кишини эки дөөнүн эми корифейдин кимисин тандайын деп айлам кетип турган кезде дейт, Даркүл эже келип айткан экен, Күйүкова эже. Гена айланайын, кинодо Толгонайдын образын Бакенден өртүп эч ким аткара албайт, сен кыйналбай Бакенди ала бер деп. Ошол кезде ошол Геннадий Садырович айтат, мен ушундай үстүмдөгү жүк алынды, анткени мен жаш баламын, экөө деген ушундук кимисин тандап алуун, ушундай, демек алардын жанагы билиминен мурда, кесипкөйлүгүнөн, талантынан мурда жанагы акылмандуулугу, кыргыз аялынын накта акылмандуулугу бар болчу да, тереңдиги. Мен ушуну айтып атам да, биз балким апалардан деле бир ушул майрамдарды жөн эле жоолук салып коюп, ошолордон эмне үйрөндүк, жана башка бир тереңирээк бир практикалык иштерге өтсөкпү акыры. Анткени аял киши мындай чанжырап, аял киши ар кайсыны сүйлөп калганда эле кээде биздин ушу биринчи ледилер, биринчи оозуна келгенде сүйлөп баштаганда эле ошо билсек болот да, бүгүнкү коомдун кандай акыбалда экенин. Мен ушун үчүн айтып атам да, мындай бизге билимден дагы, мындай кесипкөйлүктөн дагы аялдык ички нукура, мындай акылмандуулук жетпей атат. Туура. Биздин ошол жанагы жогоруда айтып өткөн залкар эжекелерибиз эми өзүң билесиң да, баягы бизге билим эми жайылып атканда, эми биз билимге жетишип атканда, эми өздөрүнүн ошол кездин чама чаркына жараша билим алды. Бирок ошого кошумча дагы биздин нарк насилди, каада салтыбызды нукура кыргыз аялы, кыргыз энеси экен дегенди көкүрөгүндө алар сиңирип жүрдү да. Кайсы жерде өзүн кандай алып жүрүш керек? Өзүн байытып, өзүн ошол кыргыздын менталитетинен алыс чыкпай, кыргыз кыздары кандай болуш керек дегендин тегерегинде өздөрүн тарбиялап отурду да. А бүгүн биздин ошол бийликке умталып аткан, бийликте отурган. Мен мисал үчүн бүгүн ошол мүмкүн кээ бир сиңдилерим, кээ бир кордаштарым, кээ бир эжекелерим угаттыр. Биз Бакен ким? Даркүл ким? Бакен Толгонайдын образын кантип берди? Кондочалова легендага айланып, маданият министрин кантип башкарды? Ал эч качан менин өтүгүмдү кийгизе кой, же сумкамды көтөрүп жүр деп айткан эмес да. Айтпайт да. Зонтигимди кармап тур деп айткан эмес да. Ошол эле Чолпон Баекова кантип ушундай железная леди болду? Эмне болду? Ошондой эле билимди азыр биздин юридикалык билими бар кыздарыбыз бар да. Ошону биз эске алып, кайсы жеринде кандай нерсеси бар, ошону сиңирип алайын дегендин ордуна ойлойсуз, ушул жанагы тартып алып, сиңирип алууну мектепке киргизсекпи, же бир кандайдыр бир конструктивдүү кадамга барсакпы, же бир мындай бир өзгөчөлөнгөн иштерди жасасакпы? Менин оюмча мындай да, мойнунан байлаган ит ууга жарабайт дейт. Эгерде
деринде жок, болбой турган, өзүн өзү тарбиялай албайганды барып алып туруп эле сен тигинин автобиографиясын оку, тигинин өмүр жолун оку, анан ошондон өзүңө бир нерсе сиңирип ал десе, ал өзүнө керектүү тиякта өзүнүн деңгээлине жараша бир болбогон нерсесин көзү көрөт, а берки жак жагын көрбөйт. Ошон үчүн мен ойлойм, коом бүгүнкү күндө дагы бир кайталайын, айтып атпайсыңбы жана заманбап аял затын деп. Биз карап заманбап аял затын баягы союз кезиндегидей кылып клубинкадан алып чыга албай атабыз. Катарынан эле боло берет экен, бул мага жардам берип койду эле. Кечээ күнү шайлоомдо көчөдөн чуркап жүрүп агитация кылды эле. Көчө агитациясы башка да жылдыз. Көчөдөн чуркап жүрүп агитация кылып, сен эртең тигиге добуш берип койчу, мен сага 500 сом берем деп сен айта албайсың, мен айта албайм. Мени мисалы үчүн алып барып туруп тети жерге 10 кишини агитация кылып бер, сага мынча төлөп берем, ошолорго 500 сомдон берем деп айт десе, мага мен айта албайм жылдыз. 500 сомдон берем, сен ушуга тигиге добуш берип кой деп. А ошондойлорду алып келип туруп анан кийин окуй кечээ күнү мага жардам берди эле деп түртүп атпайлыбы? Анан ошондон коом өзгөрөбү? Ошондон биз заманбап аялдардын образын түзө алабызбы? Заманбап аялдын образын биз түпкү тегибиздеки мурунку эжекелерибиздин образына карап туруп, анан кийин ошону заманга шайкеш келтирип, ошол дагы бир тескери таасирин тийгизе албай турган кылып заманга шайкеш келтиришибиз керек. Анан кийин келип алып туруп эле азыр өзүң билесиң, экинин бири жогорку билимдүү. Мурункудай жана марксизм, ленинизм, капитал, саясий политэкономия, высшая математика тиги бу дегендерди окудубу, окубадыбы? Ошол эле мезгилде азыр экономист, экинин бири юрист. Ошол криминалистканы, юридиканы, укукту, адамдын укугун, мамлекеттин укугун, деги эле бир юридикалык укукту алар окудубу же 2 жылдын ичинде шашылышып диплом алып алды? Ага карабай эле коюп атпайлыбы? Эми мен кээде ойлоп кетем да, бул да бир замандын шары окшойт. Мүмкүн өтөт окшойт десек, мына 20 жыл болду. Өтмөк турсун, кайра аркасынан мен салыштырып атам. Буга караганда баягы кыйналсак дагы 95-жылдардын бая күнү бир жерде отурсак айтат, ой кыйынчылыктын баары 95-жылдары келген. Анан кийин ушундай болгон, ошондон эл дейт өзүн өзү эме кылып чыгып кетти дейт. Эл өзүн өзүн курсагын тойгузуп, үй бүлөсүн баккан принцип менен чыгып кетти. А биз мамлекетти башкаруу принцибине келе албай атпайлыбы? Кайсы гана жыл болбосун, ал биздин тарых болуп атпайбы эми 25 жылдагы эгемендүү мамлекеттин. Мындай бир ой дайыма менде мындай айланып турат да. Ушу аял заты биздеги кыздар, эжекелерибиз өнүгүп мындай өрчүп келаткан, өсүп келаткан кыздарыбызга өзгөчө мамиле, өзгөчө тартип, өзгөчө тарбия бербесек, ал эми мына 3 жашта төрөлөр менен эле кыздар жараткан аял заты мындай ишке тарбияланат экен. Кийинки бөбөктөрүн багат, анан чоңойот, энесине жардам берет, дагы күч бериш керек. Анан 10-класс болот, анан окуп кетет, анан турмушка чыгат, ал жерде да бир күч бериш керек. Анан бала төрөйт өзү, ушундай кенедей кезинен баштап эле кыз баланыкы абдан жүк оор экен да. Мурда ата баба ал жүктү баланс кылып, жанагыдай тарбия, көчмөндүүлүктүн бир сапаттары менен тарбиялап, жана биз жакшы суктанып аткан эжелердин образы келген. А биз бүгүн бүт технология жетишип турат, бүт бардыгы бар. Биз андайларды тарбиялап атабыз дегенден алыс болуп турабыз да. Балким бизге ушул, эгерде мисалы кайып каскагынан жазып сизди аялдар боюнча атайын министрлиги ачылып калса, эмнеден баштайт элеңиз ишти? Эми бул бая кыялдануу, аялдар боюнча министрлик ачылып калса деген. Эми аялдар боюнча министрлик ачылганда эле келип алып эле айыл кыштакка барып алып эле баягы этегин сүдүрөп, жолугун кыйшык салынып алып жүргөн деринде жок аялдарды барып эле сен жашооң кандай, сен балаңа пенсия алып атасың, пособие алып атасың деген кеп эмес. Биринчи кое турган приоритет биз ошол мурунку нукура эжекелерибиздин, нукура кыргыз аялдарынын тарыхты
тәртиптөгөн, мамлекеттик башкарууга көрүнө болбосо дагы көмүскө көшөгөнүн артында тарбия берип турган аял затынын образын алып келип, ошону бүгүнкү заманбап жанагындай таскак болуп таскактап чыгып алып, мен билем, сен тур, мен жанчам деген кыздарыбызга карап токтоп тур. Момундай биздин тарых, биздин мамлекеттик башкаруу, могул эжекелердин, могул энелерибиздин, мондай апаларыбыздын образы менен түзүлүп келген. Сен ушундан, эгерде сен ушунчалык мамлекетти башкарууга тартыласыңбы, ушул нерселердин тегерегинен биринчи кезекте кыргыз менталитетин, кыргыз нарк наслинден, кыргыз аялдарынын образынан алыс кетпей туруп, анан өзүңдү тарбиялап отур деп айтмакмын. Экинчи, билим деңгээлиңди заманга шайкеш келтирип, мамлекеттик башкаруу болобу, башка жерде болобу, деги эле айыл өкмөтүн башкарасыңбы? Сен ошол жерде биринчи кезекте мен башчымын, креслодо отурам дебей, мен элдин астындагы милдеткермин. Элдин милдетин аткарган адаммын. Керек болсо мен элдин кулумун. Ошон үчүн мени айыл өкмөт шайлады. Ошон үчүн мени жогорку министрликке шайлады. Мен ошол кыргыз аялдарынын министрлиги ачылып кала турган болсо, келип мени ошо кыргыз аялдары ушул жерде кулча иштеп бер деди, бизге үлгү көргөздөдү деп, биринчи кезекте мен өзүм үлгү болушум керек. Анан мени карап туруп түздөнө турган болуп, анан кийин барып алып туруп, ал жерден мен чокчоңдоп, анан кийин жолукту чокуга коюп алып, анан барып алып туруп, сен эмне мынтип атасың, сен эмне даяркадай болуп фартук тагынып жүрөсүң, же сен болбосо эмне көйнөгүңдү түздөп кие албай атасың, же тигинтпейсиң, же мен келе жатканда катар туруп алып, колуңарды бооруңарга алып гүл көтөрүп тургула деген. Бул журналисттер менен соттошом деп, да. Эми мисалы үчүн ар ким өзүнүн дараметин мындайда жылдыз, өзүнө өзү сын көз кармен менен караш керек. Бир жерге кетип атканда дагы, бир жерге кызматка коюп атканда дагы ойлонуш керек. Мисалы үчүн мен сенин ордуңа, мына Жылдыз Муслимованын ордуна бир передачаларды алып барып берчимин десем, мен айланайын жаа бою качмакмын, кой. Мен аз журналист эмесмин, мен суроо берсең сүйлөп жооп бергенге гана эменмин. Анан мен кантип суроо берип, маселени кантип, проблеманы көтөрүп чыгам деп. Бирок ошондойдон биз алыс болуп атпайлыбы? Барайынчы деп туруп кызматка барып алып. Мына айтып атышат, азыр Фейсбуктарды ачсаң, Гези журналды ачсаң, эмне гана дегенди айтпайт. Айланайын Манасты манас кылып бизге жеткизген Саякбай Аксакалды билбегендер Манас тизилдеп атат азыр. Кудай урмады өзү. Мына эми буюрса 5 айдын ичинде биз жаңы президенттүү болобуз. Жалпак тил менен айтканда. Бул шайлоо чын-чынында кыргыздарды, кыргызстандыктардын кийинки 10 жылына кашык салат. Эгерде биз туура бир салыштырмалуу дейинчи, салыштырмалуу бир жакшысын тандап алсак. Мына ушуга мен башка саясий жагын, технологияны айтпай эле коеюн. Биз аял кишилер, мисалы, шайлоодо бир үй бүлөдө 5 киши болсо, анын экөөсү сөзсүз аял киши болот. Мына ушундан улам аял кишилер өлкөнү жебеген, ичпеген, өлкөнүн казынасына кол салбаган, жанагындай бир аркасында чоң калбыры жок, жанагы мамлекетти уурдады, жана башка кредитин алды дебеген бир адамды чыгарууга аял кишинин түздөн түз мүмкүнчүлүгү болобу? Айтып, ошол үйүндөгү сатылбайлы дегенге. Негизи шайлоонун негизин түзгөн аялдар, Жылдыз. Ошогуш ким шайлоочуга барса дагы, жана мен айткан агитация кылып жүргөн агитаторлор дагы аялдар. Үйүнүн ичинде роль ойногон аялдар. Мен бир мисалды айтайынбы? Кыска. Мисал үчүн, ошол добуш берген үй бүлөдө шайлоого бара турган 5 боло турган болсо, 5-өнүн жакыны шайлоого катышып атса, апасы башка жактан келип калган болсо, ошол жакка добуш берет. Бул аныкталып эле калган нерсе. Ошон үчүн аялдар коомдо чоң күч. Бирок аял заты дагы кийинки убактарда азгырылып атпайлыбы? Азгырылып атат. Бул бир экинчи жагы, биздин шайлоочулардын 52%-ин биздин аялдар түзөт, кыргыз кыз келиндер түзөт. Бирок биз ошого дагы карабай, биз тандоого келгенде ушул коомчулуктун көпчүлүгүн түзгөн кыз келиндер дагы адашып атпайлыбы? Сен туура айтасың. Бул президенттик шайлоо биздин чоң
мына 2010-жылдагы улуу бурулуш чоң мамлекеттик системаны мыйзамсыз алмаштырып, улуттар аралык жаңжалдан кийинки биринчи жолу, Кудай буйрса деп айтайынчы, биринчи жолу биз мыйзамдуу түрдө президент бийликти алмаштырууга кетип атабыз. Ошон үчүн биз абдан терең ойлонуп, туура айтасың, кийинки 10 жылгабы, мүмкүн андан аркыга дагы жакшы президент келип, жакшы фундаментти түзүп койсо, биздин 10 эмес 15-20 жылдык нерсебизге кашык салынып калат. Ошон үчүн мен айтат элем. Азыр шайлоонун агитаторлордогу аялдар, үй бүлөсүндөгү агитация кылгандагы аялдар, домкомдордогу аялдар, көп жерде аялдардын ролу чоң. Ошон үчүн аялдар биз ойлонушубуз керек. Эгерде туура эмес дагы кыргыздын бир бактысына мындай бир жакшы киши келип калса, аялдардын ролу андан жакшы көрүнөт. Эгерде биз туура эмес кыргыздын рызкысына кол салып бөлгөн киши келип калса, демек аялдардын жоопкерчилиги бар. Ар бир аялдар ошол шайлоого катышкан аял өзүнүн жоопкерлигин сезиш керек. Менин да күнөөм болуп калды деп. Рахмат эже, бүгүн кечигип келсеңиз дагы мындай оомоктуу суроолорго жооп ала алдык деп ойлойм. Уктурууда көрсөтүүдө максатына чыктыгы деп. Анткени бул тема азыр деги эле жалгыз эле саясатта эмес, коомдун биздин өнүгүшүбүздө, улуттун калыптанышында мындан аркы соңку жаңы тарыхты бузбай кайра оңдоп алышыбызда аялдардын ролу абдан зор болуп турат. Бул аябай чоң тема, орошоң кепке арзыйт. Келечекте бул жөнүндө да сүйлөшөбүз. Бүгүн келип бергениңиз үчүн мен ыраазычылык билдирейин эже. Рахмат сизге. Урматтуу замандаштар, ушу менен бүгүнкү уктуруубузда көрсөтүүбүз да соңуна чыкты. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта туруңуздар.